Биз учурда Баткен шаарындабыз. Башка региондордо кар болгону менен, бизи Баткенде күн бүгүн ачык экен, баарыбызга көрүнүп турат. Алдыда буюрса парламенттик шайлоо, 28-ноябрь. Шайлоого карата элдин маанайы кандай, даярдыктары кандай, деги эле кайсы партияны шайлайт? Буюрса, биз менен сөзсүз чогуу болуңуздар, алдыда өзүңүздөр күбө болосуздар. Эже, саламатсызбы! Шайлоого барасызбы буюрса? Шайлоого барам сөзсүз. Буюрса, кайсы партияны шайлайсыз? 21 партия бар азыр. Мен шайлоо участогунун эмесинде, комиссиядамын. Комиссия мүчөсүзбү? Шайлоого барасызбы, айтып койсоңуз да. Барамын, кудай кааласа. 21 партия бар, кайсысын шайлайсыз? Билбесем, улум, барайынчы, өзүм билгенимди шайлайм. Шайлоого барасызбы? Барам. Кайсы партияны шайлайсыз? Аны силерге айтпайм. Эми секрет болбосо, кыскача айтып каласызбы? Жок. Саламатсызбы! Бир мүнөт убакыт салабыз, жакшысызбы? Буюрса, жакында шайлоо, шайлоого катышасызбы, барасызбы? Кудай кааласа, Кыргызстан келечеги үчүн барабыз, катышабыз. Кайсы партияны шайлайсыз? 21 партия ат салышып атат. Бүтүн Кыргызстанды. Себебин айта аласызбы кыскача? Себеби туруктуулугунан, ошо мурдагыларга караганда принциби бардан, лидери Мадумаров Адахан Кимсанбаевич, лидерлик жагынан колдойбуз. Ошо Биримдик, Мекеним Кыргызстан, мурдагы партиялар кошулбай, өзүнчө кетип калган үчүн шайлайбыз. Бир мандаттуудан кийин Төлөмүш Бегали деген шайлайбыз. Рахмат, бир мүнөт убактыңызды алабыз. Шайлоого катышасыздарбы? Шайлоого катышасыздарбы? Ооба. Кайсы партияны шайлайсыздар? Билбейм, пока билбей. Сыр болбосо, айтып кое аласызбы? Сыр да. Саламатсызбы, эже! Шайлоого барасызбы буюрса? Ооба. Кайсы партияны шайлайсыз? Ишеним партиясын шайлайм. Себебин айта аласызбы кыскача эле? Себебин айтып койсоңуз. Айтпайт экен. Саламатсызбы, эже! Шайлоого барасызбы? Шайлоого барам да. Кайсы партияны шайлайсыз? Шашылыш менен. Айтып бериңиз, эже, партия. Билбейм, аны тандай элекмин. Буга чейин кайсы партияны шайлап келдиңиз? Бизге кызмат кыла турган партияны тандайм да. Саламатсыздарбы, кечиресиздер, бир мүнөткө. Шайлоого барасызбы буюрса? Барабыз, барабыз. Учурда 21 партия ат салышып атат, кайсы партияны шайлайсыз? Биз партия азыр номер 22. Против всех да, 22, баарына каршы. Ошого, ошону шайлайбыз да эми негизи. Буга чейин кайсы партияны шайлап келгенсиз? Эми буга чейин шайлоолорго катышкан эмеспиз. Рахмат. Саламатсыздарбы! Бир мүнөткө убактыңызды алабыз. Буюрса, жакында шайлоо, кайсы партияны шайлайсыздар? Биз Бүтүн Кыргызстан. Себебин айта аласызбы кыскача? Себеп: туруктуу партия жана ишенимдүү, таза партия. Бир мандат округтан Бегали Төлөмүшев бар, Бүтүн Кыргызстандан, ошону шайлайбыз. Ал Бүтүн Кыргызстандан коюп атат э? Ооба. Сизчи? Мен дагы ошо Бүтүн Кыргызстанды шайлайбыз буюрса, себеби бул чындыкты сүйлөгөн партия. Саламатсызбы, апалар! Шайлоого барасыздарбы? Сурамжылоо кылып жүрөт элек. Шайлоого катышасыздарбы? Катышабыз, бул жерде эмес да, каттоо, иншалла, барабыз. Бул кайсы партияны шайлайсыздар? Аны Айтып кое бериңиз, бул коомдук сурамжылоо. А, жок, неме жок. Баягы кайсы партиянын эмесин али таанышып чыга элекмин. Таанышып элексизби? Сизчи, апа? Эми тынчтык эле баардыгыга. Ошол күнү буюрса, эмеге, кабинага киргенибизде өзүбүз неме кылабыз эми боло турган. Рахмат, жан. Ассалому алейкум, соодаңыз берсин! Шайлоого катышасызбы буюрса? Ал боюнча биз сүйлөй албайбыз. Сизчи, аке, шайлоого катышасызбы? Кайсы партияны шайлайсыз буюрса? Партияга кызыгым жок, кандай элекмин аны. 21 партияны айтып кое бериңиз, эгер сыр эмес. Баардыгы эле асманда айдалып берем дейт. Ушу жакындай берсин, анан билебиз. Белгисиз азыр. Кайсы партияны шайлайсыз, шайлоого барасызбы? Шайлоого барамын. Кайсы партияны шайлашты киргенде өзүм билем. Саламатсызбы, аба! Бир мүнөткө убактыңыз бөлөсүз э. Буюрса, шайлоо жакында, шайлоого катышасыздар? Катышабыз. Кайсы партияны шайлайсыз? Ал точно тандаган жокмун да. Эми коомдук сурамжылоо, айта берсеңиз болот коркпой эле. Ушу Бүтүн Кыргызстанды шайлайбыз да. Шайлоого катышасыздарбы? Катышабыз да шайлоого. Кайсы партияны шайлайсыздар? Оны айтпай эле коеюн. Сурамжылоо, коркпой эле айта берсеңиз болот экен. А? Сыр эмес болсо, айта берсеңиз. Мен Бүтүн Кыргызстан шайлайм. Сизчи, аба? Кандай? Кайсы партияны шайлайсыз, шайлоого катышасызбы? Мен шайлоого катышпайм мен. Себеп? Бирге ишенбейм. Буга чейин катышып келгенсиз да э? Буга катышып келгем. Баардыгы алдаган. Даанам алдайт. Ишеним жок. Рахмат. Шайлоого катышасызбы? Жок. Эмнеге катышпайсыз? Катышкан менен эми жок, толк жок да, толк жок, толк жок. Рахмат. Шайлоого катышасызбы? Ооба, катышабыз. Кайсы партияны шайлайм деп турасыз буюрса? Эми Кудай өзү билет да эми. Ошо мезгили келгенде айтабыз. Сыр эмес болсо, айтып коебуз. Жок. Рахмат. Мен ошо Ата журт Кыргызстанды шайлайын деп атам. Буга чейин кайсы партияны шайлап жүргөнсүз? Ушуга чейин деле ушуну шайлап жүрөм башынан эле, Ташиевтерди. Шайлоого барасыз да, туурабы? Жок, барам же, барганы менен. Кыскача айтып коеюн да, шайлоого барасызбы, кайсы партияны шайлайсыз? Кудай кааласа, энди насипте, ошол күнгө эме болбосун, адамга карап эме кылабыз да. Шайлайсыз. Акча кызыктырбайт адамды. Мамлекеттин келечеги. Мамлекеттин келечеги, өзүбүздүн келечегибиз. Рахмат, апа. Кайсы партияны шайлайсыз? Бүтүн Кыргызстанга дейм. Себеби айта аласызбы? Эми партиялардын ичинен татыктуусу, тазасы, ишенимдүү ошол болуп атат азыр, көз караш боюнча. Жеке эми оюм. Оюңуз боюнча. Рахмат чоң. Саламатсызбы, эже, кыскача сүйлөп кое аласызбы? Суроомузду кылып жүрөбүз. Боюнча? Шайлоо боюнча. Буюрса, шайлоого катышасыз да? Конечно, катышабыз да. Кайсы партияны шайлайт элеңиз? Мен баягы бир принципте турган, бир идеяда турган Адахан Мадумаровду шайлайм. Партиясы Бүтүн Кыргызстанбы, ошону шайлайм. Себеби айта аласызбы? Себеп дегенде, бул Адахан Кимсанбаевич, бул кандай десем, бул 15 жылдан бери бир принципте турган, бир идеяда турган адам катары тааныйм. Бул анан бул мунун айткандары постоянно туура чыгат да. Саламатсыздарбы, балдар? Бир мүнөткө убактыңызды алабыз. Суроомузду кылып жүрөбүз да шайлоо боюнча. Шайлоого барасыздар да буюрса? Барабыз, кудай кааласа. Кайсы партияны шайлайсыздар? Жок, аны айта албайбыз, өзүбүз билебиз. Бул эми коомдук суроомузду айтып койсоңуздар, эч нерсе болбойт. Сиз айта аласызбы? Айтпайбыз эч кимге. Рахмат. Шайлоого катышасызбы? Ооба. Кайсы партияны шайлайсыз буюрса? Пока тандоо боло элек. Шайлоого барасыздарбы? Шайлоого барабыз да. Буюрса, кайсы партияны шайлайсыз? Энди бүгүн насип кылган шайлайбыз да. Бул суроомуз болот да, жөн эле ачык айта берсеңиздер болот. Ынтымак шайлайбыз да. Себебин айта аласызбы? Себеп? Себеби энди ажы ажылар шайлайт да. Биз эми ажыбыз, улам ажы. Болду, рахмат. Сизчи, эже? Кайсы партияны шайлап келгенсиз, кайсы партияны шайлайсыз азыр? Партия Ишеним кимиде неме, Мамыржан, ошону неме шайлайбыз дейм. Рахмат. Саламатсызбы? Шайлоо боюнча суроомузду кылып жүрөбүз. Шайлоого барасызбы? Барабыз шайлоого, кудай кааласа. Кайсы партияны шайлайсыз буюрса? Биз энди ушу элге жакшы кызмат кылган мен выбор кылабыз да, шайлайбыз. Кудай кааласа, катышабыз деген ниетибиз бар. 21 партия атсалышып атат, кимисин шайлайсыз? Тазасын, өзүбүзгө ылайыктуун шайлап алабыз. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Ишиңизге ийгилик, макул. Салам алейкум, аба, кандайсыз? Суроомузду кылып жүрөбүз да шайлоо боюнча. Шайлоого барасызбы? Шайлоого барам. Кайсы партияны шайлайсыз, кудай кааласа? Эми билбейм, эми кимиси болсо, ошону тоосун деп отурам анан. Кудай кааласа, катышабыз. Барасыздар да? Кайсы партияны шайлайсыздар? Эми баралы, анан максатыбыз бар, анан кайсы партияны шайлаш. Эми азыр суроомузду кылып жүрөбүз, ачык эле айтсаңыздар болот, эч кандай эмеси жок. Коомдук суроомуз. Шайлайбыз да. Эми көрөбүз насип кылганы. Тандоо кыла элексиздерби азырынча? Азырынча ойлонуп атабыз да. Шайлаган барабыз энди. Кайсы партияны шайлайсыз буюрса? Энди ошондо барып чечилет да, муну айта берсе болбойт да. Сиз шайлоого катышасызбы? Катышам. Кайсы партияны шайлайсыз? Мен ошо бийликтин партиясын шайлайм да. Сизчи, аба? Биз Ата журт. Ата журт? Республика Кыргызстан. Рахмат. Суроомузду кылып жүрөбүз да шайлоо боюнча. Кудай кааласа, жакында шайлоого катышасыздарбы? Ооба, катышабыз. Азыр 21 партия ат салышып атат. Кайсы партияны шайлайсыз, апа? Мен неме, Адахан Мадумаровдун партиясын шайлайм. Сизчи, аба? Мен Бүтүн Кыргызстанды шайлайм. Себеби эл ойгонуш керек. Мына 30 жылдардан өтүп кетти. Адахан Мадумаровго каралоолор болуп атат, башка болуп атат. Бирок партия эң таза, Адахан Мадумаровдун кылган иштери, закондору ушул күнгө чейин иштеп жатат. Эл көзүн ачып, тазаны тандап, таза шайлоо өткөзүшүбүз керек. 120 депутатты мына көрдүңөр, чимкирик атка кондулар, түрлүү түмөн нерселер болду, өзүңөр көрүп атасыңар. Министрлерибиз болсо бука саап ататтар. Энди татыктуусун, тазасын, билимдүүсүн шайлашыбыз керек да, балдар. Ассалам алейкум. Суроомузду кылып жүрөбүз да шайлоо боюнчачы. Кандай? Шайлоого барасыз да буюрса? Кудай кааласа. Кайсы партияны шайлайсыз? Азырынча ойлоно элекмин. Суроомузду коомузга ачык айта берсеңиз болот, коркпой эле. Жок, эми ойлоно элекмин да. Рахмат. Шайлоо боюнча суроомузду кылып жүрөбүз. Шайлоого барасызбы? Барам. Кайсы партияны шайлайсыз буюрса? Билбейм. Тандай элексизби? Тандай элекмин. Сиз катышасызбы? Ооба. Кайсы партияны шайлайсыз? Ай, билбейт экенм партия. Саламатсызбы, соодаңызга берекесин берсин. Шайлоого катышасыз да? Катышабыз, кудай кааласа. Кайсы партияны шайлайсыз? Бүтүн Кыргызстан. Жеке мандат боюнча номер 2 Бегали Төлөмүшев. Себебин айта аласызбы? Өтө таза адам, мындай такшалып келаткен жаш жигиттердин бири. Рахмат. Бегали Төлөмүшев номер 2 жеке мандат боюнча. Сизчи, апа? Мен ушуга эле кошулам да, уулума кошулам да. Рахмат. Сурамызды окуп жүрөбүз шайлоо боюнча. Шайлоого катышасызбы, буюрса? Кудай кааласа. Кайсы партияны шайлайсыз? Азыр айтпайбыз. Сизчи, апа? Билбейм, кайсы партияны шайлабастан. Шайлайбыз. Баш айланып калды. Шайлайбыз. Барабыз да шайлайбыз. Рахмат. Саламатсызбы, сурамызды окуп жүрөбүз да шайлоо боюнча. Шайлоого барасызбы, буюрса? Барам, кудай кааласа. 21 партия бар азыр. Кайсы партияны шайлайсыз? Бизге жардам элди деген партияга шайлай беребиз. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Соодаңызга берекесин берсин. Шайлоого барасызбы, буюрса? Жок. Неге барбайсыз? Колум бошобойт. Колуң бошобойт. Жашыңыз канчада? 21. Саламатсыздарбы, эже? Соодаңызга берекесин берсин. Шайлоого барасыздарбы? Шайлоого барабыз. Шайлоого. Азыр 21 партия ат салышып атат. Кайсы партияны шайлайсыз? Атакан Мадумаровду деп, акыйкатчы, чынчыл адам деп ишенебиз анан. Эми чынчыл болгону жакшы да партиялардын ичинен дагы. Буга чейин деле кайсы шайлап келгенсиз? Буга чейин дагы Атакан Мадумаров шайлаганбыз өткөндөгү шайлоодо эми. Рахмат чоң. Шайлоо боюнча сурамжылоо кылып жүрөбүз. Буюрса, жакында шайлоо. Кайсы партияны шайлайсыз? Мен эч партияны шайлай элекмин, ал ишеним жок. Шайлай элексизби? Жок. Неме эмесмин да, болельщик эмесмин да дейм. Нейтрально да, нейтрально. Негизи кайсын шайлайын деп атасыз, буюрса? Мен кайсын шайлашсам, ал деле көп экен, 21 партия экен, кимиси шайласа башым айланып калды. Күрүч сиздики? Жок, мен пычак сатам мына. Тандоо кыла элексизби азырынча? Тандоо кыла элек мен. Рахмат. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Соодаңызды берсин, сизге окшойт бул жак, э? Башкалар бар экен да. Кайсы партияны шайлайсыз, буюрса, сиз? Мадумаров шайлайбыз да. Себебин айтып коесузбу кыскача? Эми жакшы киши да, жакшы иштейт, ак сүйлөйт. Ошол эми.